Ассаламу алейкум туғандар. Назарыңыздарда қайрадан эле базар жок каналы. Биз бүгүн Бишкек шаарынын түндүк тарабы Калыс Ордо 2 конушунда турабыз. Ушул жерде көрүп турган үйүңүздөр сатылаптыр. Азыркы чыгарышта ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин дегем. Лайктан басып, комментарийге өз оюңузду жазып турабыз туғандар. Калыс Ордо конушу Бишкек шаарынын түндүк тарабында жайгашкан туғандар. Объезднойдун жээгиндеги айыл болуп калат. Анан бул жака 193-чү 257 жана 218 маршруткалар келет. Мектеп, садик, мечиттер бар туғандар. 3,5 километр чыгышыраакка бассаңыздар, Дордой базары жайгашкан туғандар. Эми үйүбүз жөнүндө маалымат берейин. Үйүбүз 1,5 этаждык үй. Биринчи этажы толук түрдө кирпич менен бүтүрүлгөн, экинчи этажы бышпаган кирпич. Сесма пояс, колонналар куюлуптур. Жеринин аянты 4 сотук туғандар. Үйүбүз 14-чү көчөнүн 11-чи үйү туғандар. Ал жөнүндө айтпапмын. Эми тышкы тарабынан забор үчүн фундаменттер куюлган. Өйдө тарабына блок же кирпич каалаган нерсеңиз менен сиз забор кылып кое аласыз. Анан айта кетчү нерсе, бул Калыс Ордодо кызыл китеп жок туғандар. Өзүңүздөр уккандай, май айына чейин, 2022-жылдын май айына чейин кызыл китептер берилет делген президентибиз Садыр Жапаров. Андан ары суу, свет бар. Үйүздө паровой отопление да бар экен. Кирер жеринде мынтип лестница куюлуп, өйдө жагы мынтип жабылган. Экинчи этажы балкон кылып алсаңыздар деле болот экен. Балконго расчет алынган окшойт. Ылдый жагын тосуп, чаккан перехожка кылып алсаңыздар болот. Андан кийин эле оңго кайрылганда биздин холл жайгашкан туғандар. Ушул эле холлдон биз 3 бөлмөгө өтүп кете алабыз. Оңго кайрылганда биздин кухня жайгашкан. Узун туурасы 3,5 3 экен. Анакей. Тегерек шпаклевка. Чыгыш тарабынан пластик терезе орнотулуптур. Өйдө тарабы пластика туғандар. Ички тарабына раковина орнотулуп, суу чыгарылган. Мына ушундай көрүнүштө туғандар. Үйүбүздүн бардык эле бөлмөлөрүнүн полу ОСП экен. ОСПнын түбүнөн стяжка куюлуп, стяжканын түбүнөн пена менен утеплять этилиптир туғандар. Андан ары биз кайра эле холлго чыгабыз. Холлдон түз эле киргенде биздин зал жайгашкан. Окей. Зал. Узун туурасы 4x5 экен. Дуалдары жидкий обой болгон. Өйдө тарабы гипсокардан туғандар. Түндүк тарабынан бир пластик терезе орнотулган. Мына ушундай көрүнүштө. Кээ бир көрүүчүлөрүбүз бир аз позитив кош дейт. Ошондо кызыктуураак болот видеоң деген болчу. Бирок позитив жүрүп акырындык менен чыгат болот деп ойлойм. Азыркы учурда биз жаңы эле тартып баштаганыбызга байланыштуу ашыкча сөз сүйлөбөй эле коеюн деген ойдо жүрөм туғандар. Мына ушул көрүнүштө жана айткандай эле ылдый тарабы ОСП бардык бөлмөлөрдүн. Андан кийин биз кайра эле холлго чыгып, түз сол тарапка киргенде биздин спальный бөлмө жайгашкан, 3-чү бөлмө. Бул биздин 3-чү бөлмө, спальный. Узун туурасы 4x4 экен. Дуалдары жидкий обой. Түштүк тарабынан бир терезе орнотулган. Мына ушундай көрүнүштө туғандар. Бул үйүздө паровой отопление бар дедим. Бирок азыркы учурда бул үйдүн ээси бир бөлмөсүндө эле жашап атканга байланыштуу паровой отоплениени жакпай эле электр энергиясы менен эле отурушат. Электр энергиясы менен иштеген жылыткыч менен эле отурушат, печка менен. Так. Мына ушундай көрүнүштө туғандар. Биз кайра холлго чыгабыз. Ушул холлдон сол тарапка карап кайрылганда биздин экинчи этажга чыккан лестница орнотулган. Ошол жерден эле оң тарапта биздин душ бар экен. Душубуздун ички тарабы пока толук түрдө бүтө элек. Кафелдери алынган дейт, бирок аны чапташ керек. Бир аз иштери бар туғандар. Анан бул жакта биздин паровой отоплениянын топкасы жайгашкан. Паровой отоплениянын топкасы көмүр менен иштейт. Андан кийин кайра короосуна чыгып, сиздерге короосун бир көргөзгөнчө баасын да айтайын. Бул үйүбүздүн
түндүк тарабы. Ал жакта туалет, тандыр бар экен. Бул жакта бир аз жер жемшекенге жер, алма, персик, дагы кандайдыр бактар бар экен туугандар. Жаңы эле тигилген окшойт алар. Мына ушундай көрүнүштө үйүбүздүн түндүк тарабы. Эми бул үйүбүздүн баасын айтайлы. Үйүбүздүн баасыны $30,000 деп атышат. Сүйлөшүүлөр болот туугандар. Ээсинин номерине бул жерде экранга жана описанияга калтырам. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Баасын сүйлөшүңүздөр жана мен кандайдыр маалыматты калтырып кеткен болсом, аны деле сурасаңыздар болот. Анан бизде TikTok жана Instagram баракчалар бар. Аны деле базар жок деп английский буква менен издесеңиздер табылат. Ал жакта ушул сыяктуу жана башка сатылуучу үйлөрдүн, ушул үйдүн сүрөттөрү жана кыскача видеолору жайгашкан. Ал жактан да кирип көрө аласыз. Анан бизде Telegramда үй жер деген группа бар. Ал жакта жалаң үй сатуучулар жана үй алуучулар жайгашкан. Сиз да кирип өзүңүздүн сатылуучу үйүңүздү реклама кылсаңыз болот. Кийинки чыгышка чейин саламатта калыңыздар.